Ош шаарында шаардык кеңештин депутаттарын жана Ош облусунда 8 айылдык кеңештин депутаттарын шайлоо 12 апрель күнү өтөт. Алай районунда Будалык, Коңурдөө, Араванда Тепе Коргон, Нурават, Карасууда Сарыголот, Нокатта болсо Көкбел, Өзгөндө Алтынбулак, Мырзаке айылдарында айылдык кеңештин депутаттарын шайлоо болот. Ош шаардык кеңешине депутат болуу ат салышууга 8 партия ниеттерин билдирген. Бүгүн түнкү саат 12 чейин башка партиялардан да документтер кабыл алынат. Ал эми жаңы мыйзамга ылайык айылдык кеңештин депутаттарын шайлоо күрөөсү банк аркылуу төлөнө турган талабы коюлду. 1000 сом өлчөмүндөгү күрөөнү төлөгөн талапкерлер айылдык кеңештин депутаттыгына талапкерлигин коюшат. Буга чейин Ош шаарында убактылуу каттоого тургандардын саны көбөйдү деген маалыматтар чыккан. Паспортун убактылуу шаар аймагына каттагандар шайлоого катыша алышпайт. Анткени шайлоочулардын тизмесине кирүүнүн да өз эрежелери бар. Борбордук шайлоо комиссиясынын Оштогу өкүлү Расул Кадыровдун билдирүүсүндө ушул күнгө шайлоочулардын алдын ала саны 139098 түздү. 16 январ күнү биринчи Ош шаары боюнча шайлоочулардын тизмеси келгенде 140503 шайлоочунун тизмеси келген да. Анан кийин 14 февралда келди. Анда 139168 шайлоочунун. Андан акыркысын биз ушул акыркы ушул алдын ала тизмени алдык 18 февраль күнү. Анда 139098. Мына өзүңүз байкагандай динамика кайра азайып кетти да. Демек жанагы кишилер ушул келип каттоого тургандыгы эле алар шайлоочулардын тизмесине кирди дегенди билгизбейт.